аманатка бекемдиги туурасында бир казы болгон экен, соттун бир өзүнүн эмнеси бар экен, мындай бир жумушчусу бар экен. Анан жумушчу кол астында иштеп турган жумушчусун барганда эткене бир мындай жүзүм багына жөнөтөт экен. Жүзүм багында жүрөт экен, жүзүм багында кызмат кылат экен. Анан бир күнү баягы жүзүм багындагы эме кылына келет экен дагы айтат экен, мен коноктосом, баргындагы эмне алып келгенде жүзүмдү алдына алып келет экен. Ооз тийип көрөт экен. Айтат экен, сен бышканын алып келбейсиңби? Десе соет экен, мен бышканын бышпаганын кайдан билем дейт экен. Таң калып, сен вроде ушул жерде иштеп атасың го, сен ушул жүзүмдүн баарын сен жакшыраак билесиң го. Дедет, жок дейт, кожоюн дейт. Сиз мага жүзүмдү сугарып жакшы бак дегенсиз. Бирок ооз тийип тур деп айткан эмес деген экен да. Кара, жүзүм бышканга канча деген нерсе да. Эми аманаткөйлүк канчалык болгон да. Аманатка ошол жүзүмдү сен бак деп айткансың, бирок мен же деп айткан эмессиң да. Илгерки адамдар ушунчалык болгон. Биз азыр карап көрөбүз да каяк жагында. Эми кара, бышканын алып кел десе суроосуна жообу ушул болот экен. Ошон үчүн калп ушул эки жүздүүнүн 3 белгиси бар. Ошонун бирөөсү жалганчылык, калпычылык. Бул мусулманга пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир күнү бир сахаба келип сурады. Я Расулаллах, Алланын элчиси, мусулман киши өлтүрүп алышы мүмкүнбү? Десе, ооба дейт, мүмкүн. Я Расулаллах, мусулман уурлук кылышы мүмкүнбү дейт. Ооба, мүмкүн. Билбейсиң да, мүмкүн. Ал кандай бир нерсе өлүп калганда эме болуп калышы мүмкүн. Же болбосо субханалла туруп эле бир чара айла жоктуктан субхан уурлук кылышы мүмкүн. Анан пайгамбардан сурап экен, я Расулаллах, мусулман зына кылышы мүмкүнбү? Десе, ооба, болушу мүмкүн деди. Толук мүмкүн. Кылып коюшу мүмкүн зына. Дегенден кийин пайгамбардан дагы сурап, я Расулаллах, мусулман калп айтышы мүмкүнбү? Дегенде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам о жаткан жеринен тура калды. Пайгамбардын өзгөчөлүгү, качан ачуусу келсе, пайгамбарыбыздын ачуусу келсе, Некен ушул жерде күрөө тамыр бар дейт. Ушунда кызыл, ушунда күрөө тамыр, ушунда тамыр бар дейт. Ошонусу ачууланганда кызарып кетет эле дейт сахабалар. Биз билет элек дейт, пайгамбардын ачуусу келип атат деп. Пайгамбар тура калып туруп, "Жок, мусулман калп айтышы мүмкүн эмес, калп айтышы мүмкүн эмес" деп ушундай пайгамбар мындай титиреп айтып дейт. Дегеним, мусулман субхана бардык күнөөнү кылып алышы мүмкүн. Бирок мусулман ушунчалык, момунчалык бир мындай өтө катуу чое турган болсоң дагы ушунчалык экен да, бир 5 сантиметр болгон тилиңди 5 сантиметр болгон тилиңди тыя албай калышың субханалла мусулман үчүн мүмкүн эмес экен. Мусулман ушу 5 сантиметрлик этке ээ боло албаса, анда калган нерсеси оор эле экен. Хасанул Басри рахималла таала, имам Газали рахималла таала ушундай экен. Мен көзүмдү тыйыш оңой экен дедим дейт. Көзүмдү каралап койсоң, ылдый калып алсаң, арам нерсе көрбөй калат экенсиң. Кулагыңа бир нерсе тыгып отурган болсоң, музыка, жанагындай бир ушак нерсе укпай калышы мүмкүн. Бирок мен ушул эки жактын ортосундагы эмне тилимди тыйышым мен үчүн оор болду деген экен. Бирок тилди үйрөтсө болот экен да. Кантип десе, ошол адам сүйлөп атканда ушундай бир өзү китеп менен болсо, китеп менен сүйлөсүн, же болсо бир аалымдын же болсо ушундай бир жакшы бир нерсени угуп, ошону сүйлөй бере турган болсо, тил жалган сүйлөгөндөн эмне болот экен? Кутулуп калышы мүмкүн экен. Көбүрөөк китеп окуш керек экен. Көбүрөөк ушул мындай айтканда, дал ким көбүрөөк жалганыраак сүйлөйт десе, илими жок адам көп сүйлөшү мүмкүн жалганды. Илим китеп окубаган адам жалган сүйлөшү мүмкүн экен. Телевизорду карап, телевизордо момунтип айтты деген адам дагы жалганчы болуп эсептелет. Телевизордо момунтип айтты, момундай экен десе, жалганчы болот. Эмне үчүн? Анткени себеп субхан далили жок болгон себеп. Телевизордо болгон десе далил эмес. Далил мына момундай экен бул китепте. Китепти окуп, эмне экен? Илимдүү адамда 3 сыпат болот экен. Илимдүү адамда 3 сыпат болот экен. Түркөй адамда 3 сыпат болсо, жаман сыпат болсо, илимдүү адамда 3 жакшы сыпат болот экен. Ошонун бирөөсү сүйлөп атканда дайыма чындыкты сүйлөйт экен. Эмне үчүн дегенде, эгерде ошол аалым өзү жаман киши болсо, зынакор болсун мейли, уурлук кылып жүргөн болсун, мисалы молдо дейли, уурлук кылып зына кылып жүргөн болсун, да бир нерсе, Кудай сактасын. Бирок сүйлөп атканда дайыма чындыкты сүйлөйт экен. Эмне үчүн ал окуп алган нерсе Кудайдын, Аллахтын, анын пайгамбардын сөзү экен. Аллах менен Мухаммад пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эч качан калп айтпайт экен. Ошон үчүн субхана кыяматта жөн жок көрбөгөн түштү көрдүм деп айткан адам калп эле калпычылык кылган болсо,
ошол адамга Аллах Таала эки талды, мындай эки тал, мисалы эки тал чачты бирине үзүп туруп, экөөнү кош дейт экен. Кошуш мүмкүн эмес деп турабы? Анда ошол дегени азабы аны улана берет деген сөз. Коша албайт да, бар ете албайт экөөнү. Кошуш мүмкүн эмес экен. Bir talчасын кесип туруп эле муну тийгиз көрөчү, болбойт. Ошондой эле кыяматта дагы Алла Таала ошол жалган калпычыны эмне дейт экен? Ушул экөөнү кош деп кыйнайт. Кош дегени ал түгөнбөйт, бүттү, ал кыяматта төбөлүктүү азапта калып калыш ыктымалы, коркунучу бар экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эки нерсесин сактай билген адам бактылуу деген. Биринчиси ошол эки жаактын ортосундагы тил. Кээ бир дагы чоң бир аалымдар ушундай айтат. Алла Тааланын кудурети ушул дейт да. Ушул тилди ушундай бир катуу нерсе менен катып койгон дейт да. Катуу нерсе менен тиш менен ушундай каптап туруп коргон кылып койгон дейт да. Мындай айтканда чоң бир чеп дуал кылып койгон дейт. Эми ушул тил ошондон да чыгып кетет экен да. Ошондон да чыгып кетет экен тил, ушунчалык экен да. Ошол себептен кыяматта бактылуу болгон келсе, бул тилди туура нерсени сүйлөткөнү үйрөнүш керек. Калиматы тайыба дейт го, калимат тайыба эң жакшы сөздөрдү сүйлөткөнү үйрөнүш керек экен. Бул тил адамды бактылуу кылат экен, бактысыз кылат экен. Бактылуу кыла турган тил экен, бактысыз кыла турган тил болуп калат экен. Тилиң менен калп айтып, некен бул дүйнөнүн ахиретин бузуп алышы мүмкүн. Калпычынын казаны кайнабайт дейт кыргызда, калпычы калп айта берет экен, калпын некен калпын айтканда калпычы калп айта берет, качан ушундай бир калпын жаа берет экен. Bir kalp aytat eкен да, сөзсүз экинчи жолу калп айтат. Мен дайыма айта берем муну. Эмне үчүн дегенде, бир калп айткандан кийин ошол калпын жабыш үчүн экинчи калпты айтат экен. Экинчи калпын жабыш үчүн үчүнчү жолу калп айтат экен. Үчүнчүнү жабыш үчүн төртүнчү калп айтат экен. Ошентип улана берет экен. Ал пешенесине жалганчы деп жазылып калганга чейин экен. Ушундай. Ошол себептен деген кыяматта Аллах Таала эки тал чачты туташтыр деп азаптайт деп айтылган экен. Машалла. Алхамдулилlah. Allah sizlerden bizden razı olsun. Bağırdı şu hadiske amal kılalım. Allah Teala bizden adil يا نبض قلبي